Ассалому алейкум. Мына Арал айылында 15ке 40 болгон жер тилкеси сатылып атат экен. Бул жер төрт тараптан оролгон пескоблок менен. Бул жагы, экөөбүз айтып өткөндөй, 15 метр, бул жакка 40 метрден. Бул жерде үйдүн жанында, тушунда арык, 24 саат арык суу акып турат. Суу, көрүп атасыз, бар. Бул жакта болсо суу келген. Бул жактан сууду ичкерине алып кирсе болду. Электр энергия келген. Бул жерден азыр долбоору бар. Бул жерде көчө, ушул көчө менен бул жака кетсе деле болот. Примерно 1 километрге жакын жол. Мечиттин жанына чыгат. Анан бул жак менен чыкса деле болот. Бул жак менен 400-500 метр чыгат. Видеодо көргөн ичиндеги бар жок кетет. Ушул чектин өзү, ичиндеги могу пескоблоктор ушул жер өзү калат. Анан баасына келсек, баасы, ээси 1 600 000 деп атат. Келип сүйлөшүп дагы жердин үстүндө келишсеңиздер болот. Бул көчө Сузактан келген Арал айылындагы главный көчө. Бул жака кетсе, Бегабатка, Жидеге кетет. Бул жерде могу мына табличка бар экен. Имаров Камчы атындагы көчө. Ушул арыктын боюндагы могу көпүрөдөн өткөндөн кийин киргениңизде биринчи, экинчиге бурулбай, кийинки үчүнчү көчөгө киргенде ушул жерден баштап 500 метр, 450-500 метринче чыгат. Главный көчөдөн сол жакка киргендеги жер. Арал айылы наракта главный жума мечити, жума мечиттен келип атканда Имаров Камчы атындагы көчөдөн киресиз.